Ассалам алейкум, достор! Биз ушундай 50 киловатт аккумуляторду орноштурдук. 30 киловаттка инвертор, 30 киловаттка чейин нагрузканы көтөрө алат. Бул болсо щити. Азыр ушундай аккуратный кылып жайгаштырып келатабыз. Эми бул муну эмне себептен койгон кардарыбызчы, ошону көрсөтөйүн. Мына ушул тепловой насосторго коюлду да. Бул жылытуу насостору үйдү жылытат. Ар бири 6 киловаттан, 6, 12 киловатта. Бул электр жарыгын талап кылчу кубаттуулук. А үйгө болсо 20 киловаттан, 25 киловаттан ыргытат да жылуулуктучу. Жалпысынан 20 киловатт панель койдук, 50 киловатт аккумулятор койдук, 30 киловаттка инвертор койдук. Баасы жагынан 20 000 доллардын тегереги болду. А бул тепловой насостор өздөрү эле 7000 доллардан, 14 000, жалпысынан 35 000 доллар системачы ушул үйдү жылытыш үчүн. Ошол себептен бул арзан эмес, бул аябай кымбат, кымбат оюнчук деп койсок болот. Эми калганын болсо өзүңүздөр баамдап, анан жазсаңыздар болот комментарийлерде. Ассалам алейкум.